Анан ошол мезгилге жеткенден кийин сиз акырындык менен артыңыздан адамдарды өстүрүп чыгасыз. И акырындык менен мээнет кылып отуруп, башкаларга ошол сиз азыр басып өткөн жолдорду басып өткөндө жардам берип отуруп, сиз кийинки тепкичке уверенный деп койсок болот, өзүнө ишенген ошол деңгээлге жетип каласыз. Ошол учурда сизге бизнес жасоо кыйла оңой болуп калат да. Сиз өзүңүзгө, бизнесиңизге көбүрөөк ишене баштайсыз жана бул бизнести сиз башкача мамиле менен кыла баштайсыз. Адамдар кимдир бирөө сизге жок десе, макул, сен болбосо башкасы, эми кызыксаң давай жаса, кызыкпасаң эми билесиң деп өзүң карап кой, тааныш кой деп сиз адамдардын жок дегенине спокойный, беймарал мамиле кылып каласыз да. Ошол мезгилде көптөгөн иштерди сиз оңой, оюн катары оңой жасап каласыз да. Ошол мезгилде сиз бул бизнестен чындап рахат ала баштайсыз. Бирок дагы да артыңыздан лидерлерди өстүрүп чыгуу сиз үчүн болуп турган кез болот. Албетте сиздин артыңыздан көптөгөн адамдар өз алдынча боло элек болот, көптөгөн иштерди сизсиз алар жасай албаган учурда. Ошол мезгилде сиз кап, менин артыман эч ким өспөй атат, болбой атат, мен өзүм эле директор болдум, качан артыман директор өсөт деген абалда жүргөнбүз. Ошол мезгилде дагы да сизге лидерлик тараптан көптөгөн видеолорду, көптөгөн сабактарды алып турганыңыз жакшы болот. Ошол лидерлик сабактар сиздин артыңыздан лидер өстүрүүгө чоң таасирин тийгизет. Анан албетте акырындык менен артыңыздан директорлор, лидерлер өсө баштайт. Бул уже башка тепкич, бул уже сиз айталы, бул тармактык маркетинг бизнесинде айталы 25-30га чыктыңыз, сиз разгар сил деп койду, энергияга толгон, ишенимге толгон, ийгиликке толгон саякаттар башталды, сиздин жашооңуз өзгөрө баштады. Бирок ошого жетүү өзү кыйын, ошого жетүүгө чейин көпчүлүк адам үчүн бул өтө кыйын болуп көрүнөт. Көпчүлүк адам үчүн бул жете алгыс, алыс болуп көрүнөт. Бирок мээнет кыла берсеңиз, убакытты күтпөңүз эч убакта. Качан, качан деген суроо бул сиздин өзүңүздө. Эч убакта ойлобоңуз, мен 1 жыл иштесем, 2 жыл иштесем иштеп кем. Жок. 1000 жолугушуу. 1000 жолугушуу 1000 адам менен иштөө. 100 жолугушуу 100 жолугушуу 100 адам менен иштөө. Канчалык тез тез сиз көп адамга жолугушуу уюштурсаңыз, канчалык тез тез сиз көп адамга ушул бизнести сунуш кылсаңыз, канчалык тез тез сиз продукцияны сунуш кылсаңыз, канчалык тез тез сиз өз адамдарыңыз менен таанышып катталган, канчалык тез тез алар менен сүйлөшүп мамиле курушту, аларга продукция жөнүндө үйрөтүштү, бизнес жөнүндө үйрөтүштү, ушуну сиз канчалык тез тез жасасаңыз сизде ийгилик ушунчалык тез тез болот. Сиздин темпиңиз сиздин өзүңүздүн колуңузда да, ал эч убакта компаниянын колунда эмес, наставниктин колунда эмес. Ошон үчүн мөөнөттү сурабаңыз, мөөнөт бул сиздин колуңузда. Кимдир бирөө 2 айда баскычтарды, тепкичтерди тез эле басып өтүп коет, кимдир бирөө жарым жылда, кимдир бирөө 1 жылда. Ошол себептен бул жерде бул туура эмес суроо болуп калат. Анан ошол биз айткан жана переходный возраст деген учурда, переходный возраст болуп келген учурда сиз көбөйүп кетип короно келген учурларыңыз болот да. Керек болсо алар өздөрү окусун, мен керек болсо өзүм окуп, өзүм видеолорду көргөм, алар көрбөй балар деле маалышып, мендер ушинтип мээнет кылгам, алар мээнет кылсын деп аларды бөлүп өзүңүздөн бөлгөн учурлар боло баштайт. Алардан чарчаган учурлар боло баштайт, майда сурлоорду бере берет кечке деп тажаган учурларыңыз боло баштайт. Бул нормалдуу көрүнүш. Албетте адамдардан тажай баштайсыз ошол мезгил келиши мүмкүн. Анан кийин ошондой эле керек болсо видеолорду, сабактарды өздөрү көрүп, өздөрү сабак өтсүн да кечке эле мээнет өтөйрөм деген учур келе баштайт. Аларды жаман көрө баштайсыз, неге өздөрү кылбайт, неге өздөрүнүн күчү жетпейт деген учурлар болот. Ошол мезгилде өзүңүздү улам улам ордуңузга келтирип туруш керек болот. Ар ким ар кандай болот экен, ар кимдин өсүү темпи ар кандай болот экен, ар кимдин үйрөнүү темпи ар кандай болот экен. Баары тең эле сиз ошо тез үйрөнө бербейт экен, баары тең эле сизге ошол жай үйрөнө бербейт экен да. Кимдир бирөө сизден өтүп кетет тез аранын ичинде, кимдир бирөө сиздин жасаган натыйжаңызды 2 жылда сиз 1 жылда жасаңыз ал 2 жылда 2 эсе кеч жасалат да. Ошол мезгилде чыдап коюш керек. Анан ошондой эле сиз короно кийип алып эме дешиңиз мүмкүн, мен региондорго тынбай чыгам, алар эч кимсе чыкпайт, алар да чыкпайбы, алар да чыксын да кечке эле мен чыкпасам алар чыкпай коет деген учурлар болот. Ошол мезгилде чыдап аларды бирге алып чыгып өстүргөн аракет кылыңыз. Ошол мезгилде бул биз мисалы үчүн лидерлик стилдер деген сабакты үйрөткөнбүз, адам дароо даяр болуп калбайт экен да, анан даярдыгы үчүн убакыт өтөт экен. Ар кимдин темпи, даярдануу темпи, өз алдынча болуу темпи ар кандай болот да. Бирок ошол сиз менен чыгып атып гана анан өз алдынча өтөт экен. Ошол мезгилде сиз лидер катары сиздин наставниң сиз менен кандай жакшы дегени көзүңүзгө көрүнбөй калышы мүмкүн дагы, сиз деле ошентип өсүп аткандай, сиз деле өз алдынча өзүңүздөн өзүңүз болуп калгандай сезимдер да келип калышы мүмкүн. Ошол мезгилде эстеп коюңуз, сиз менен наставниңиз кандай иштеген. Эгерде андай иштеген эмес болсо ага капа болбойсуз. Сиздин наставниңиз күчтүү болгон үчүн сизге айлык төлөнбөйт, сиз күчтүү наставник болгонуңуз үчүн сизге акча төлөнөт да. Мен көрбөдүм буга чейин эч качан наставниги күчтүү экен, наставниги күчтүүлөргө айлыкты көбүрөөк берейин деген көрө элекпиз. Тескерисинче сиз күчтүү наставник болсоңуз сизге көбүрөөк акча чыгат. Ошол себептен эгерде наставниңиз сиз менен анчалык күчтүү иштей берген болсо ага ориентир албаңыз. Тескерисинче менин наставниги ушуну кылбаган үчүн мен кылышым керек деп ошол мезгилде өзүңүздү көбөйүп кетүүдөн кармашыш керек жана коронаны чечип кылдыйга түшүп эл менен иштешиңиз керек болот да. Ошондой эле ошол мезгилде коронаңызды кийип алганда сизде мындай болушу мүмкүн. Ошол мезгилде сиз өзүңүздүн бизнесиңизди катары караңыз. Эгерде сиздин лидерлериңиз өсүп өнүгүп кетсе,
мындан сиз эле пайда көрөсүз да, сизге эле бул жакшы. Сиз өзүңүздүн бир убакта менен жакшы өсүп өсөлбөй кыйналып атканда өтө ийгиликтүү адамдардын бирден сурагам, аябай аракет кылтам, бирок эмнегедир болбой атат, катам эмнеде экендирге айтам, бирок көп эле убакыт бөлтам десе, айткан буга бизнес катарга деген. Убакыт кетиргенеңди караба. Кээ бир бизнестерде убакыт кетиресиз, бирок болбой калат. Кээ бир бизнестерде убакыт кетиресиз болбой жүргөн болуп кетет да. Бизнес катары кара деген сиз адамдарыңызга бизнес катары караңыз. Эгер биз адамдарыбызды тезирээк өстүрүп, убактыңызды киргизип вложение кылып, акчаңызды киргизип вложение кылып, ушунчалык бизнес катары филиал катары караганыңызда сиздин филиалыңыз өсүп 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 сизге көбүрөөк пайдалуу келе баштайт да. Мындан пайдасын өзүңүз сиз эле көрөсүз. Ошол себептен муну филиал катары көрүп, сиздин адамдарыңыз лидерлериңиздин өскөнүн филиал катары көрүп, аларды өстүрүүгө аракет кылыңыз. Анан мындай учурлар болушу мүмкүн, мен лотерея коюп атам постоянно, эмнеге алар койбойт, эмнеге алар киргизбейт деп капа болгон учурларыңыз да болуп калат. Эми ар кимдин түшүнүгү ар убакта келет экен да. Кимдир бирөө дароо түшүнөт муну, кимдир бирөө дароо түшүнбөйт. Кимдир бирөөдө кайра кайра айтып атып, 10 жолдон 20 жолдон айтып атып, анан түшүндүрүш керек болот. Сенин бизнесиң бизнесиңде сен уже пайда көрө баштадың, акча түшө баштады сага, ошонун бир бөлүгүн киргизсең эч нерсе болбойт, сен үзүрүн өзүң эле көрөсүң, обороттор өсүп кетип жакшы акча чыга башса, оборотун пайдасын сен өзүң эле көрөсүң деп кимдир бирөө 10 жол 20 жол түшүндүрүш керек болот. Өзүңүзгө да эгер түшүнбөсөңүз 10 жолдон 20 жолдон айтып атып түшүнүшүңүз керек болот. Өзүңүз түшүнүүгө аракет кылыңыз. Бир убакта мен ромашка сосиска методун колдонсом колдонбосом болот, кантип колдонсом болот деп жүрүп, анан өзүм интернеттен ютубтан изденип жүрүп, анан жооп таптым да. Мага эч ким келип мээме алдыма коюп койгон жок. Мерлан, сен түшүнсөң өсөсүң деген эмес да. Ошол себептен кайсыдыр бир сиз билбей аткан, көзүңүз жетпей аткан нерсени, болобу болбойбу, кыла аламбы кыла албаймбы деген нерсени жакшылап изилдеп көрүшүңүз керек болот. Ошондо үзүрүн өзүңүз гана көрөсүз. Ошол себептен ошол мезгилде көп кетпестен дагы өсүүнүн аракетин жасаш керек болот да. Анан кээ бир учурда сиз максат, жаңы максат койбой коесуз, жаңы планка койбой коесуз, ошончо көбөйүп кетесиз дагы, анан кийин өспөй туруп каласыз. А бирок өспөй туруп калганда эч убакта бизнесте ордуңузда турбайсыз, анан төмөн түшө баштайсыз. Анан кайра өзүңүзгө келесиз, бирок убакыттан куруп койгон болосуз. Кайра өзүңүзгө келесиз, кайра жанагы коронаны чечип кайра иштей баштайсыз. Анан өсүүлөр баштайт. Андан соң сиздин директорлориңиз өзүнүн директорлорун өстүрүп чыга баштаган мезгил келет. Ошол мезгилде артыңыздан директорлордун саны дүркүрөп, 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 жаңы адам канчалык тез катталса, директорлор дагы ошончолук тез чыга баштайт. Бирок ага чейин сиз көптөгөн менеджерди сашыңыз керек. Жана мүмкүн болсо, эгер наставнияңыз жасай элек болсо, анда сиз окутуу системасын курушуңуз керек болот. Жаңы келгендерди, өсүп жаткандарды, өсө албай аткандарды үйрөтчү система курушуңуз керек болот. Көптөгөн видео сабактар же болбосо көптөгөн сабактарды жаздырышыңыз керек болот. Эгерде ал наставнияңыз аны жасап аткан болсо, албетте сиз ага кошумча жасаганыңыз туура. Эгерде сиз уже айталы жаш жигит же жаш кыз деген этапка жеткен болсоңуз, башкача айтканда 100 миң, 200 миң, 300 миң оборотко чыгып аткан болсоңуз, ошол учурда тезирээк ошону түзөтүүгө аракет кылыңыз. Жана көпчүлүк адам, көптөгөн адамдар эмне иштеп атканда сизде ар кандай адамдар кездешет. Кимдир бирөө дароо өзүнө ишенет, дароо киришет. Кимдир бирөө тез темп менен кетет, кимдир бирөө жай темп менен кетет. Мунун баарынан сиз кандай болсо ошондой кылып кабыл алып, ошондой мамиле кылганга аракет кылыңыз. Эми ушул темпти сиз тез өтөсүзбү, жай өтөсүзбү, бат өтөсүзбү же жай өтөсүзбү, мунун баары сиздин колуңузда. Андыктан эгерде сиз бат жеткиңиз келсе, анда албетте жолугушуулардын саны бат кылыңыз. Көптөгөн адамдар менен жолугушуп көрүңүз. Көптөгөн адамдарга интернеттен жүздөгөн, 200 каттарды, сообщениелерди жөнөтүңүз. Ошондо сиздин темпиңиз тез болот. Жана көптөгөн адамдардан жокторду тынбай угуп турсаңыз, ошол нерсе сизде тез болот. Эгер видео жаккан болсо, лайктарды басабыз, каналга катталабыз жана коллегалар, партнерлоруңуз менен бөлүшүп кетиңиз, алар дагы сизге окшоп ушул сабактардын жардамы менен үйрөнсүн. Сиздер менен Мирлан Батырханов болду, Шарм эль-Шейк экипетинен чоң салам.